Кайф замана, кайф замана, кайф замана, кайф заман. Ырымдын аты кайф заман. Кайсыл жакшы, кай жаман? Калкым, өзүң талдап көр. Эл башында кай заман? Алдым жуттум бирөөндү. Чындыгында бай заман. Алып сатар арамда күндөгүдөн май заман. Желден акча жасаган жексурларда май заман. Карапайым байкуштан таттуусу жок чай заман. Калкым, өзүң талдап көр. Эл башында кай заман? Какшык менен айтканда, кайф заман, кайф заман, кайф заман, кайф заман. Калаадан айтсак абалды. Бишкек шаарбы, базарбы? Элестетет баскандан ай көчөсү бүт базарды. Төрт терезең, төрт дүкөн, клуб, киноң азайды. Город Бишкек дебестен базар Бишкек атайлы. Базарда окуйт балдарың, ай, жан дүйнөсү кашайды. Карга кылып барчынды сен дулдул кылдың такайды. Көккө кантип көтөрөм жерде жаткан масайды? Катууларың шалпайбай, жумшактарың какайды. Каада салттан кагылды, кайдагы кантип жашайлы? Акыры бизден бул заман, ай, чумолорду жасайбы? Кайсыл жакшы, кай жаман? А кайф заман, а кайф заман, а кайф заман, а кайф заман. Шаар ичин карасак, көңүлдөрү чөккөнгө. Түн жамынып тонулуп, көз жаштарын төккөнгө. Дардалактап дайны жок, дардес болуп көпкөнгө. Уят сыйыт сактабай, бейадепсиз өскөнгө. Атасындай адамды алжырата сөккөнгө. Автобус менен базарда чөнтөкчүлөр чөптөн көп. Жалгыз жарым кыздардын, ай, бакка такап өпкөн көп. Сар эсеп салып санасак, ал эми эле жерин карасак, өлөрүнө карабай өпкөсүн үзө тепкен көп. Кара куурай ушалабай шалаларын чеккен көп. Тар заманга чыдабай ууру болуп кеткен көп. Бектеринен зектер көп, айта берсең айылда бүтпөс дастан кептер көп. Бир коктуну талашып, ага тууган сабашып, кабак кашы оюлуп, соода деген немеден төрт түлүгү жоюлуп, самопалга айланды да саат сайын союлуп. Бир коктуну талашып, ага тууган сабашып, иш түсүнөн ишсиз көп, 30унда картаймай тиш түсүнөн тишсиз көп. Саануусуз айран жок, самопалсыз сайран жок. Саяктарды самопал жеңип алган кез экен. Бугуларды самопал эңип алган кез экен. Чүйлөктөрдү самопал терип алган кез экен. Таластыкты көчүккө тээп алган кез экен. Талпагын ташка орусту керип алган кез экен. Оштун көзүн самопал оюп алган кез экен. Сарбагыштын үйүнө конуп алган кез экен. Ала тоого самопал толуп алган кез экен. Губернатор кыргызга ай болуп алган кез экен. Сормо саздай жаштардын, ай, соруп алган кез экен. Бир кадам чык деп алдыга, төрт кадам кетип артына. Чайпалып турган мастарым көнүмүш болду жалпыга. Бир мүшөк согум этиндей эрине келет артыла. Ичкилик менен чаңданган түкүрдүм ушул салтыңа. Айтарым алтын калкыма: самопал деген немеге? Качан бир куран окуйбуз таш жоругонбоз тарпына? Кайсыл жакшы, кай жаман? Кайф замана, кайф замана, кайф замана, кайф заман. Бит сыгып канын жалаган битири чыктың арадан. Соода кашыктуу эмес го элеттеги арадам. Заман келди толука перекупщик талаган. Кой буудайгаң алмашып, спирт келет калаадан. Терезеңе салафан кагаз кадаган. Ичкен чайың кургатыбай, чай жасалды чамадан. Уурулар чыкты таланттуу, уурунун түбүн жалаган. Уурдап кетет пулуңду, сен учтап турсаң саладан. Анан дагы кашайгыр кутулам деп жаладан. Карайлатып кашайгыр, ай, кайра өзүңдү сабаган. Элеттиктин башына күн түшүп, караң аламан. Көнөрдү жондо куфайка түр кетип ата баладан. Кызаңдап бетиң көрүнөт, ай, жамаатчылуу аладан. Резинка өтүк кийдиң, ай, камерадан жамаган. Кайсыл жакшы, кай жаман? Кайф замана, кайф замана, кайф замана, кайф заман. Эки көздүн каныңды сыгып жаткан замана. Эки бутту бир кончко тыгып жаткан замана. Милициядан рэкет чыгып жаткан замана. Кыңыр ишти кылтыйтып кылып жаткан замана. Закон күндө бузулуп, алгалабай артыңа жылып жаткан замана. Эр жигиттин эринен, ай, чыгып жаткан. Жаткан замана, эл ичинде баңгилга быгып жаткан замана, кыргыздарды самапалай кырып жаткан замана, жетим иште чалындың ай, желкелеттиң замана, эбин тапкан сүткордуң ай, эркелеттиң замана, пенсионер кемпирдиң мусорканы чачтырып, оу, темселеттиң замана. Залкар Манас урпагың соодагер болду шалпайып, аялым бизнес жасайт деп, эркеги үйдө шалпайып, аң тартып ийип чөнтөгүн, аяштар ыйлайт талтайып, карыларын кайырчып, төрдө олтурбай балпайып, четкий заман болот деп ойлонбостон шайлаппыз, кара кезек экен даңа каргыш бала чайнаппыз, маданият дегендин маанайы суп майнапсыз, ыр хорооздук көркөмүн кокосун жулуп жайлаппыз. Китепкана, кулуптам качандан бери жайдакпыз, гезит окур тыйын жок, эл олтурат жайкансыз. Базар заман байкатпай, кан чыгарбай жайлапсыз, толуп калган рынок, соодадан башка ыры жок, маданият байкуштун тыбыт эмес, кылы жок, үнүн сөзүн сатарга же байкуштун шыгы жок, жылаңач калдык ушинтип, ат турси жок, шымы жок, келечектин унаасын кырды көздөй айдабай, кызды көздөй айдаппыз. Улуулардын сөзү эле, кыргыз соода кылганда кыямат болот дечү эле, чыга турган сөз элең, чыгып кеттиң өзү эле. Кайсы жакшы, кай замана, кай замана, кай замана, кай заман, кай заман? Чет элдиктер жылмайса, күлө берет окшойбуз, үңүрөйсө аларың үрө берет окшойбуз, карыз сурап билекти түрө берет окшойбуз, кум жардамга сүйүнүп жүрө берет окшойбуз, эт менен желде өмүрдү сүрө берет окшойбуз, тияк десең тиякка, бияк десең биякка тепкилеген токтойбуз, туу кылып тутуп Манасты, эмне үчүн ай өз арбайды сокпойбуз? Соода менен согушуп деги кайда барып токтойбуз? Коммерция деп жүрүп, күндөрдүн бир күнүндө кыргыз наркын жоктойбуз. Өзгөлүңдө өзөкө терип жаткан күн ушул, калпагыңды ташыңа керип жаткан күн ушул, хандын тузу күн сайын кемип жаткан күн ушул, сазайыңды колуңа берип жаткан күн ушул, кыргыз пейли сооданын ай жерип жаткан күн ушул, акылдууну акылсыз минип алып мойнунан желип жаткан күн ушул. Шаарга кеткен балаңдын шариктерин санагын, баарын байкап карагын, нашам менен арагын таскасы чыгып жүрбөсүн, баарын байкап карагын, кандай отпор бере алат дубинканын сабаган? Шаардан кордоп коюшат менттер кыргыз жаранын, Бешиктеги балаңдын ай бек болорун ким билет? Бишкектеги балаңдын ай зек болорун ким билет? Кайсыл жакшы, кай жамана, кайып замана, кайып замана, кайып замана, кайып замана? Өзбектин урпагы өзгө жолду басты дейт, өзөгүн сактап өткөндүн өрүгө карай ашты дейт, түздөп оңдоп жаңыртып заводдорун ачты дейт, рэкет менен канкорго жакшы мыйзам жазды дейт, көчөсүнөн шаарлардын көрө албайсың масты дейт, самолет менен машине жасоого мөрүн басты дейт, фабрика менен ишкана биздикиндей тонолбой азаттан элең асты дейт. А биз болсо кашайгыр кайсыл жолго барганбыз? Курмак турсун заводду кумжам кылып салганбыз, түстүү металл дегенди Кытайга сатып жанганбыз, бүйрөлүккө чабалбыз ай, ысырапка балбанбыз, тери жүндү сатарда кыргызга кыргыз далдалбыз, артты кийин ойлобос кудай албастарданбыз, экономикаң куш болду, колго түшпөс кармалбыз, инфляция шүмшүгүң ишекең кармаңыз, арт жагынан талпактап кууп жетпей калганбыз, о, мафия биздин иче турган жармаңбыз, саладан бармак көрсөтсө, биз күлө берер жалжаңбыз, самолет эмес, мык чыгар заводу жок шалданбыз. Кайсы бирин айтайын, биз ушундай арманбыз. Кайсыл жакшы, кай жамана, кайып замана, кайып замана?